Саламатсыңарбы, урматтуу достор? Кайрадан көрүшүп атканыма абдан кубанычтабыз. Карантинге байланыштуу көп убакыт көрүшпөй калдык, бирок Кудай буйруп, силер менен YouTube аркылуу буйрса кайрадан байланышып турабыз. Ошого карабай биздин мурунку видеолорубузга көптөгөн кайтарым пикирлер келип атты. Биздин видеолор кандай жардам берип атканын жазып аттыңыздар. Сиздерге терең ыраазычылык. Бүгүн бизге суроолор толуп кетти, бирок бардыгына жооп бергенге менче убакыт болбойт. Кай бирөөлөрүн тандап жооп бергенге аракет кылайын. Эң эле биринчи Баймурат аттуу жигиттен келиптир. Мен өзүм 22 жаштамын, коробкадан ар кандай кооз буюмдарды жасагым келип жасайм. Бирок 26 жаштагы эже мага каршы: "Сен жаш баласыңбы?" дейт. Мен эмне кылышым керек? Психологдун жардамы керек. Эжемдин айтканын аткарып, өзүмдү өнүктүрбөй жүрө берейинби? Баймурат дептир. Анан менин стереотиптериме каршы болушат деген кыскача катын жөнөттүр. Эң эле биринчиден Баймурат, сиз өзүңүздүн сурооңузда эле кай бир жоопторуңуз камтылыптыр десем болот. Мисалы, эжеңдин айтканын аткарып, өзүмдү өнүктүрбөй жүрө берейинби деген нерсеңиз мага жакты. Эжеңиздин айтканын аткарбаңыз. Өзүңүздү өнүктүрүү үчүн, өзүңүздүн кыял максаттарыңызга жетүү үчүн бардык күч аракетиңизди жумшай бериңиз жана жан дүйнөңүзгө эмне жагып атса ошону кылыңыз. Мейли ал коробкабы, мейли ал кичинекей пластмассадан жазып атасызбы же сырттан бир нерселер чогултуп келип жазып атасызбы, бул мааниге эмес жана бул нерсени кичинекей эле балдар жасабайт. Ошол себептен дагы бир жолу баса белгилеп айтам, өзүңүзгө эмне жакса ошол иш менен алек болуңуз жана ошол ишке байланыштуу улуу келечеги кең, кеңири максаттарды коюп, кеңири кыялданыңыз. Демек, бул сиздин максатыңызга, кыялыңызга жеткире турган биринчи кадамдар экенин эске алыңыз дагы. Бул нерсе менен келечекте эмне кылсаңыз болот, ушул нерсени кантип өнүктүрсөңүз болот. Кыскасы, кенен ойлонгонго аракет кылсаңыз эле эмнеге болбосун. Сизге ийгилик каалайм жана өзүңүздү бардык тараптан өнүктүрүңүз жана өнүктүрүп аткан адамга сөз түрдө каршы, керек болсо биздин жакындарыбыз каршы чыгат, жакындарыбыз түшүнбөйт. Балким кайсы бир адамдардын түшүнүгү боюнча сиз бир креслону ээлеп отурушуңуз керек, же аябай укмуш бизнесмен болушуңуз керек, же врач болушуңуз керек. Бирок адам жан дүйнөсүнө жаккан ишти жасамайынча бактылуу болбойт жана өзүнө өзү эч качан канааттанбайт. Ошол себептен кыялыңыздын аркасынан эч токтобоңуз, алдыга жана алдыга демекчимин. Андан ары YouTube каналыбызга келген суроону карайлы эми. Бул жерде мындай деген суроолор келиптир. Негизи бир айым жазыптыр: "Мен жаман ойлордон кантип арылсам болот, өзүм чарчап кеттим" деп. Биздин ушул эле каналыбызда ойлорду ооздуктоо, негативдүү ойлорду жеңүү, деги эле ойлорго карата видеолор аябаганда көп тартылган. Ошол себептен көрүп чыгыңыз бардыгын жана акыркы биздин түз эфир бир нече психологдун катышуусу менен, Гүлжамал жана Узара айым катышуусу менен токтоп калган ой жүгүртүү жана өнүгүп турган ой жүгүртүү деген эң сонун түз эфир өткөргөнбүз. Ошол видеого дагы көз кырыңызды салып көрүңүз демекчимин. Ушул тапта жан дүйнөм ооруп, өзүмдөн өзүм соолуп бараткандаймын. Адам кайсыл учурда соолуйт? Адам өзүнө жаккандай мындай өзүнүн сценарийи менен жашабаган учурда соолуйт. Адам бирөөнүн сценарийи, бирөөнүн айтканы менен эл эмне дейт. Бул аябагандай кеңири тема. Мени эмнелер алсыратат, бизди эмнелер алсыратат дегенде аябай сонун видеобуз бар. Ошол жактан да көрүп, себебин тапканга аракет кылып көрүңүз жана өзүңүз бүгүнкү күндөн баштап өз жашооңуздун кожоюну өзүңүз болуп, өзүңүздүн тагдырыңызды өзүңүз жазып, өзүңүздүн келечегиңиздин сценарийин өзүңүз жазыңыз демекчимин. Ошондо сизде соолуп жашоого кызыгуу жок деген көрүнүштөр болбойт. Качан биз бирөөнүн максаты менен, бирөөнүн айтуусу менен жашап калганда ушундай көрүнүш болушу мүмкүн. Бул себептердин бирөөсү. Балким медициналык жактан болушу мүмкүн. Мен бул жакка толук жазбагандыктан мен тек гана өзүмдүн ракурсумда деп айтсам болот, өзүмдүн көз карашымда айтып жатам. Сиңдим, өзүң менен байланышып кеңеш алгым келет. Видеолоруң абдан сонун, бирок аткарганга күчүм жетпей жатат.
сиздин көйгөйүңүз ушул сөздөрүңүздө жазылып турат. Аткарганга күчүм жетпейт деген сиздин мээңизде жалган ынаным жашап атат. Сиз муну өзүңүзгө айтасыз, мен аткарганга күчүм жетпейт, мен колума келбейт деп туруп, бул жакты чектеп коесуз, анан аткара албайсыз. Бүгүнкү күндөн баштап лексиконуңуздан мен аткарганга күчүм жетпейт, ички диалогуңуздан ушул сөздү алып салып туруп, менин аткарганга күчүм жетет, AHKG'деги балким психологдун кеңештерин аткарганга күчүм жетет, эмнеге күчүм жетпейт? Чектебеңиз. Өзүңүздү чектесеңиз, демек аткарганга күчүңүз жетпейт. Сизге дагы жогоруда эле айтып кеткен видеолор сунуш кылам. Сиз мындайча айтканда, ой жүгүртүүңүздүн өнүгүүсүн токтотуп салган, аткарганга күчүм жетпейт деген ишеним, ынаным менен жашап келатасыз. Аткарганга күчүңүз жетет, биз ишенебиз, анткени бул нерсени аткарып күчү жетип аткан замандаштарыбыз аябай көп. Алардан сиздин эмнеңиз кем? Ойлонуп көрүңүз. Ичкиликке берилген киши менен айласын таап жашоо мүмкүнбү деген сыяктуу суроо келиптир. Бул жөнүндө да аракеч менен жашоо деген эң сонун түз эфирибиз бар. Атайын эксперттердин катышуусу менен көрүп көрүңүз. Бул менче мындай тагдырга кабылган замандаштарыбыз өтө көп болсо керек. Саламатсыздарбы? Сиздерден окуп үйрөнсөк болобу? Бул жөнүндө WhatsAppка жазсаңыздар болот. Кененирээк жооп беребиз. Анан акыркы бир нерсени окугум келип атат. Рахмат сизге. Мен жумушумдан чыга албай жаттым эле. Бүгүн увольнение болдум, үстүмдөн чоң таш түшкөндөй эле болду. Ура дегим келет, анткени сиз жеңишке жеттиңиз. Жумушунда иштеп, бирок үстүндө чоң ташты сезип жүргөн достор, тезирээк жумушту таштабасаңар, өзүңөрдүн жан дүйнөңөргө жаккан, өзүңөр каалаган жумушта иштебесеңер, эртели кеч күйүп жок болуп кетесиңер, эмоционалдык жактан, психологиялык жактан жана физикалык жактан. Ошол себептен сизди эч ким мажбурлаган жок. Ушул жумушта иште, ушакта иштебесең, сени өлүм өкүмүн чыгарабыз деп эч ким мажбурлаган жок да. Сиз өз жашооңуздун, өз чечимдериңиздин кожоюну өзүңүзсүз дегендей. Анан мунара сизди куттуктайм, азаматсыз. Мындан кийинки жашооңуздун дагы тизгинин өз колуңузга алыңыз. Мына бүгүнкү видеодо азырынча ушуларга кайрылып туралы. Буюрса кийинки видеолордо дагы суроолорго жооп беребиз сиздерге. Анда ийгилик колуңуздардан бардыгы келет.